Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Азиз Муражылаевдин бул дүйнөдөн өткөнүнө 3 айдан ашты. Сахнада жана кинодо жылдызы жанган кайталангыс талант Муражылаев 1978 жылы 12 июнда Бишкек шаарында жарыкка келген. 2001 жылдын өмүрүнүн акырына чейин Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрында артист болуп эмгектенген. Муражылаевдин артында калган жубайы аны менен таанышкан күндөрүн айтып, өмүрүнүн акыркы күндөрүнө чейин жанында болгонун айтып эскерди. Эльвира Жумалиевадан жолдошу менен качан, кантип таанышканын сурадык. Биз азыр өз училищеде, ушу театральный училищеде чогуу окуганбыз. Анан 3-чү курсубузда үйлөнүп, 3-чү курсту бүткөндө мен Москвага алып кетти ал. Москвага 25 августта түштө кетсе, 26 августта эртең менен эрте болду болгонбуз. Окуганда ошо балабыз төрөлүп калып, мен калып калдым бияка. Анан кийин барабыз деп атканбыз, баланы кичине чоңойткондон кийин барайын деп атсам, бала 1 жаш 2 айда ошо папасы кайтыш болуп калды азиздин. Анан мен кайненемди таштап кеткенге туура эмес болуп калды. Ошо менен кайненем экөөбүз азиз бүтүп келгиче барабыз, мен аркасынан бармакмын да. Анан эми жашоо турмуш ошондой болуп калды. Өтө шайыр, городской балдардан болчу да жанагы аябай шогурак. Баары бир воспитаниясы жакшы да. Бирөөгө катайтчу эмес, ошондой эле жумшак болчу. Бирөөнүн көңүлүн оорутчу эмес. Кандай десем, мындай адам азыр жок го эсе да. Жок эле деп коеюнчу азиздей адам. Ошо. Переходи на О. Жаңы топтомунда гана. Яндекс Плюс катталуусу 90 күнгө акысыз. Музыка жана подкасттарды угуу менен ырахаттан. Фильмдерди жана сериалдарды көр. Таксиге арзандатуу ал. Аудио китептерди оку жана ук. Тезирек кошул. Яндекс Плюс катталуусун 90 күнгө белекке ал. Переходи на О. Сага керектүүнүн баары алдыңкы оператордун бир эле тарифинде. Кинолорго съемкага алып, спектакльдерде. Дайыма жанында болчумун. Каяка болсо эле ээрчите болчу. Мен атымдан да айтчу эмес, Эльвира да дечү эмес. Элиот деп койчу, Футу деп койчу. Съемкага барса да ээрчитип алчу. Айтор жака кетип атса да жүрөгүн мен менен деп. Кыргыздар айтат го, убакыт мындай дарылайт депчи. Убакыт дарылабайт экен. Убакыт өткөн сайын мен үчүн аябай эми. Потому что канча жылдан бери үйлөнгөнүбүзгө эмне быйыл 27 жыл болмок экен. Ушу 26 жылдан бери билбейм. Аябай көнүп алыптырмын. Азыр ошондо убакыт деп этпей тарылабай эле убакыт кайра убакыт өткөн сайын тяжело кайра. Азиз Муражылаевдин апасы Анара Сыдыгалиева өмүр бою театр маданиятында кызмат кылган адам. Жумалиева кайненесинин уулун жоготкондон кийинки абалы тууралуу буларды айтты. Мен баланы жоготуу деген жаман да. Жаман болуп атат ал киши да. Жаман болот. Конечно, аябайм да. Кантип аябайсың? Азиз ошо больницага жатканда эле мамамды таштаба, балдарым жакшы кара деп эле айтса, мен аны эмне эле сен сүйлөп атасың, антип биз бар жакшы болосуң, биз кетебиз, мына билет алам мен понедельник күнү десем эле мен чоң балама керезимди айттым, айтчу керезимди, кичинекей баламды каалаган зат бер, кичинекей баламды ыйлатпа, анан мамамды таштап кетип калба деп
birinci öçüredi şu mamasını öyle oldu da. Özün canı kıynalı olsa da, abaldarın mamasını öyle. Ben şunu da dedim de, Aziz de ölüp kalattı, öyle olup durmuş takır. Evet. De ölüp kalattı, takır öyle olup durmuş. Geteriz. Yakşı olup geteriz de. Pandemik günü bilet alıp, şu donör ta alıp, pandemik günü bilet alıp, vize açtırıp gitmek biz de. Zubata günü. Yaşına kaytır öyle. Demal albay kaldım, demal albay kaldım diye. İki yol aydı da görse şu palatadan. Git kalıp duruşun öyle. Reanimatsa alıp düşse şu. Al den soğuluğuna çarlağında ikinci yolu elden akça surabayım. Uyat bolat. Dep karşı olup çattı deydi. Birincisinde şu bayaktan Turtsağa barganda özünün boğru yakşı iştep kalıptır. Bu elin batası menen biz de tan kalganımız 75% iştep atıptır. Dep transplantolog aydı da. Esli hazır biz başkan koyu durgan bolsoq. Анда азыр сенин бооруңда иштебей калат. Под наблюдением бололу деди. Хорошо, азыр нет необходимости деди. Хорошо деп келдик. Жоголган акчаны эки кишиге бөлүп бердик. Анан кийин жакшы эле лечение алып жүрчү. Алтай сайын больницага жатып турчу, жакшы эле көрүнчү. Анан бу 22-жылы январда барганбыз, барсак асыт жок болчу ичинде суусу. Анан кийин эле уже мартта барсак эле өзүн уже жаман сезген, жаман эмес, мындай усталость болуп эметкенде барсак, уже асыт пайда болуп калыптыр. Март эмес, даже апрель болчу. Анан кийин усиленно лечениябызды баштадык, жаттык. Анан кийин больницага жатканда гепатологдор айтты, может эме деп. Августарда, июль болчу. Трансплантацияга барасыңарбы деп. Анан Азизге айттым, Азиз, эметели баралы десем такыр эметпей койду. Көнбөй. Көнбөй койду өзү. Билбейм эмнеге антти. Эми мен үчүн деле жанында жүрүп, мен үчүн деле Азизди караганга кыйын болду. Канча эметип жүрдүк, баарыбыз эле болбой койду ошо өзү. Анан эптеп ошо кичине жаман сезгенден алып келип жаткызганбыз бияка. Өзү в сознание эле келген, буту менен басып эле келген жаштакай. Анан ушинтип кетет деп эч ким ойлобоптур. Арыктап кетти. Ошол учурда эле мүмкүн ай чыгалычы, эртерээк баштайлычы деген сыяктуу баягы. Айтып эле аттык, мен деле айтып аттым, кайненем деле айтып атты. Такыр болбой койду, урушуп эле туруп алды. Жок, уят болот, болбойт, андай болот, мындай болот. Мен элден жардам сурабайм, мен бир жолу сурагам, мен экинчи жолу сурабайм болду деп. Анан бул больницага түшкөндө болбой, асол болуп, болбой, аны укпай эле экинчи жолу жардам сураганыбыз ошо болду да. Уже бөйрөгө отказ берип. Бирок бөйрөгү кайра ордуна келген. Жакшынакай эле болуп калган анан кийин. Билбейм. Канча күндөн билет алынмак? Суббота күнү бизге донорду да көп иштеп калдык да, биз донор да табылбай койду да. Анан кийин суббота күнү уже чечилип донор. Понедельник күнү уже визага барып билет четвергке алынмак да, понедельник күнү. Потому что Индияга бир жумада бир эле жолу учат экен по четвергам эле. Азиздин жанында күн түндө эле жанында жүрдүк. Күндүзү чоң балам сабакка кетет. Ал түнкүсүн карайт папасын. Күндүзү кайненем экөөбүз карайбыз. Карап калдык, ошо караш керек. Бирөөбүз балдык дары дармекке жөнөтсөк, бирөөбүз карап ушинтип күндүз кайненем экөөбүз эч кимди киргизбей калды реанимацияга. Экөөбүз карап атты, кечкисин балам карап атты. Ошо жалгыз таштаган жокпуз. Жанында карап жатып кала деп атты. Жеген ичкени жакшы эле. Жеген ичкени жакшы эле. Мындай өтө деле эмес, эми диетический тамактардан азаз жечүүдө. Азаз жеп калган. Бир ортодо чыкпады эле, абалы туруктуу. Туруктуу, ошо айтып атпаймынбы, жакшынакай эле болуп калган. Анан кийин ошо ичинде бир күн, эки күн ичинде эле кайра оорлошуп кетти окшойт да. Түшүнбөй да калдым өзүбүз. Демал албай калдым деп жүрөктөн кетти, же эмне болду? Түшүнбөйм. Балаңызга эмнеди айттыр? Балам айткан жок. Акыркы керезин айткан жок. Балам сага айттым деди десем ал ыйлап эмете албайт ал да. Мен папама сөзүмдү айта албай калдым деп экөө тең ыйлайт. Мен папама мен сени жакшы көрөм деп айта албай калдым тирүү кезинде деп арман кылат эми чечейин. Ушу кичинекейим жаман болот. Ал ич азиздей болуп ичинен зат окшойт да, папасындай болуп.
бароз эле жок. Сен мен билет ала бер, мен жетемби, жетпеймби деп ойлонот. Элиот, мен өткөндө боюмду түзөп аткан окшойм э деди. Ал мени урушкон жөнтүрчү э тантыбай. Деп айтор, резко эле жаман болуп кетти. Ал маркумдун ишке ашпай калган пландарын, кыялдарын өкүнүү менен айтып, көзүнө жаш алды. Пландары көп болчу. Биринчи очередь мен баламды үйлөнтөм дечи. Папа жакшы болуңуз, сиз жакшы болоруңуз менен мен үйлөнөм дечи. Чоң үй салсам, жер тамга көрсөк, анан биягына фонтан кылам, биягына сауна, бассейн кылам. Анан эки баламды тең бөлбөйм, чогу жашайбыз. Деп пландары көп болчу. Ошо жер тамга көчкүсү келип, ошону жүрчү. Ошого балдарымдын атасы жок калды. Азиздин өзүнүн басканы тургандырбат эле бир адам эмес миң адамга тете болчу. Ошо өзү жетишпейт мага. Эчтекесинин кереги жок болчу. Өзү эле аман болсо. Азыркы Азиздин ойногон ролдорун көрө албайм. Өткөндө ошо мен алып барган спектакльде Эметти мета албай койдум. Мета албайт экен, азыр же мен болуп атамбы түшүнбөйм мен. Даже телевизордон кинолорун көрсөтүп атса көрө албайм. Чыдай албайм, билбейм. Жаман болуп атам мен. Ким кандай ойнойт, ар ким өзүнүн эмесинде ойнойт да. Бирок мага Азиз кандай ойносо дагы бийик деңгээлде ойношот. Мен үчүн билбейм, эл үчүн да, эл деле ошондойго. Мен үчүн бийик деңгээлде ойночу, кандай образды ойнобосун. Акыркы кинолордун биринде да, бири-бири. Ошо Талай Кулмендеев тарткан Продается дом. Эми анда деле өтө көп эмес. Ошо режиссер өзү чалып чакырышты, бирок мен бара алган жокмун. Мен чыдай албайм, көрө албайм. Даже ашык сөз, жана комментарийлерге укмур сөздөрдү жазса, ошолорду да эмете албайм. Мүмкүн убакыт өткөндө өзү көрөт. Көчө ошо эмес болду. Показ, открытый показ болду. Туугандарыман ким келди деди. Анан туугандарың баары келди, эчте турушат, киргизбейт аат дедим. Десем ким келди? Баары келди, баарына атап бердим. Бул келди, ал келди, туугандарын аябай жакшы көрчү Азиз. Десем а деп эле ошентип эле анан папасынын иниси бар. Эмеде Жалалабадта. Ошону аябай эметти. Ал келип жанында болуп анан жакшы болуп калганда кой айылга кете берейин деп айылга кетип калган. Эми жакшы болду деп баарыбыз эле ошентип ойлогонбуз да. Анан кийин ошо өлөр күнүнүн мурунку күнү эле мага Сакирди чакыргыла деп эле кечирип койсун мен атынан айтып атканыма. Анан звонить этсек кел атам деди. Өлөр өлгүчө күттү инисин, папасынын инисин, ушу кайнатамдын инисин. Анан жетишпей калды. Билбейм эмнеге же айтчу сөзү бар беле. Күттү ошо кайнатамдын энесин. Ошо өлөр күнү дагы келдиби, качан келет деп күттү. Ошо. Колу да тийген жок, балдарга тили да тийген жок. Мен балдарга урушуп койсом, мени урушчу, сен менин балдарыма эметпе деп урушпа менин балдарымды деп. Анан жиним келгенде акырын чимчип койсом, тийбе менин балдарыма деп аябай болушчу балдарына. Балдары каалаган тамагын баарын жасап берчү, Азиз тамакты аябай жакшы жасачу да. Муну жейбиз десе, аны жасап берет, муну жейбиз десе, аны жасап берет. Мама, сиз тамак жасап эле коюңузчу, папам тамак жасасынчы деп ошо Азиздин тамак жасаган аябай жакшы жасачу. Ошо жасатып жиберчү Азизге.
ушу өлөрүнө ушу больницага түшкүчө күнүгө тамак жасап калган үйдө. Күнүгө тамак жасап балдарым жесинчи деп ошонуп калган. Toyunda tursa olmak kollarına, birilerin